Лейлек районунун кулундай өкмөтүндөгү 600 гектар жер аянтын асос аркылуу сугарылат. Быйылкы жылга чейин дыйкандар суугат суусунун азабын көп эле тартып келишкенин айтышты. Жаз алды менен эккен эгиндери суунун тартыштыгынан түшүн бербей чыгымга учурап келишкен. Быйылкы жылдын апрель айынан тартып суугат суусу үзгүлтүксүз берилмей болду. Жетишпеген жерлерге мотор коюлду. Bu motorlar hem öz aileye yaraşa bizge kızmat kılıp su verir yatar. Bıltırgı yılları da kıyın alıp nar verip alıp yattığı da su yetmey. Bir yılgı yılı bana motorumuzun turbalarını canlılap koyup erip güzel yakışı su içip yatağız. Bir yılgı yıl yakışı. Дыйкандардын суугат суусуна толуккандуу жетинбей жатканы 1963 жылы курулган суу айдоочу бекетинин эскилиги себеп болуп келген. Суу түтүктөрү чирип берилген сууда эгин аянтына жетпей калган. Эл аралык уюмга жазылган долбоордун арты менен 11 миллион сомдук иш аткарылды. Мындан ары дыйкандар суудан кыйналышпайт дейт тиешелүү кызматчылар. Бул насос биздин себептен, бая техникалык себептер менен тез-тез бузулуп турчу да. Суу берүү үзгүлтүккө учурап турчу. Себеби No nasoslar 1963 yıldan beri almaşılbağandıktan eskiliği yetip tez tez jarılıp geçiyor. Nasos toktuğunda bu asfiyet ölçkünde su artta kaytıp abratını darbe olup anan nasoslar jarılıp kevür günleri 15 gün geçeyin nasos turba pilotu camağınca su bir albay kalganıçlar bolup durganda. Aprel ayında gelip almaştırılı verildi Agakan firması. Ona şu 100 metre büyüklükte Насосу таштап берет, тартып берет. 270 метр үстү жагынан, опорный турба жагынан 270 метрге алмаштырып берди, жаңыла берди. Эскилиги жетип сетке болуп калганда. Анын алды жагынан, сас жагынан 33 метрди алмаштырып берди. Баяк ошо 300 канчанан алмаштырылды, жаңы турбаларды койду. Ишибиз жеңилдеди. Суубуз амшу көбөйгөндөн тешкасынын аркасында суу улам көгөрүп Элге жакшы суу чыгарып берип калдык. 10 жылга жакын убакыттан бери 500дөй дыйканга суу бөлүштүрүп берүү кызматында жүргөн Абдыгапар Илмиянов быйылкы жылы гана суу талаштан кутулганын айтат. Буга чейин түйшөлтүп келген көйгөйлөрдөн кутулганы менен бул жылы насосторду иштетүүчү электр энергиясы чуучулатып турат. Эки жолу болду, моторго суу кирип барды. Түнүгө жүргүзсөкчү, турба жарылып, чирип калган да. Ошон үчүн Bizim köp günümüz turba menen ötüp жүргөндөн да. Былтыры мындай жасап эткенде эптеп өлмө талма менен бүтүргөнбүз да. Быйыл кандай? Быйыл кудайга шүгүр жакшы. Быйыл жакшы ичип атат эле, кетет азыр бир 20 күндөн бери кичине сок. Бул энди мотордун эмени эмес, ток. Биз аны аптасыга 2 күн 3 күн эле свет болуп атат, калганы өчүп атат. Эч кандай эскертүүсүз светтин өчүрүлүүсү насостордун иштен чыгуусуна себеп болушу мүмкүн. Мындайда буга чейин жумшалган миллиондогон акчалар текке кетет. Электриктерге нааразычылыгын билдирген дыйкандар светти өчүрсө да эскертип коюшса дешет. Мана азыр дагы өчүп калды. Өчүп калганда мындай бир кабар берип өчүрөбүз дегендей ой бербей өчүрүп коет экен. Мана турбабыздын суу кайтып барып моторубузду бузуп кетет экен. Şunun için endi süvet ötürgenler gelen neme kılıp koyayın ötürürdüm de kavarı verip ötürüyoruz de ötürüp koysa cakşı olat öyle. Кулундай өкмөтү Тажикстандын 2 району менен чектешип турат. Эки өлкөнүн тургундарынын арасында суугат суусунун айынанда пикир келишпестиктер чыгып келген. Жергиликтүүлөр негизинен айыл чарбасынан кирише таап тиричилик өткөрүшөт. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.